Арбаңыздар, Кыдыр дарыган кыргыз журтчулугу. Касиеттүү кыргыз элдин урпактары. Кыргызда жакшы кеп бара, амандашпай кеп баштаба дейт. Мен кыргыз атабыздын, кыргыз тукумубуздун байыркысы ким болгон, азыркысы ким болду. Мурда ким элек, азыр ким болуп баратабыз. Мурда кыргыз Тета Алтайдан, Энесайдан, Оролдон, батышка чейин, чыгышы Сардайрага чейин, Кытайдын чептерине чейин, биягы Тибетке, Индистанга чейин элеп турган эл болчубуз. Биз батышка шым кийгизгенди үйрөткөнбүз. Биздин байыркыбыз көктү карап сыйынган эл элек. Азыр жерди карап сыйынып атабыз. Биз батышты барып шым кийгенди үйрөтсөк, азыр батыштан келип юбка кийгенди үйрөнүп атабыз. Бир кезде кери мурут жигит деп мурутту биринчи койсок, азыр сакалды биринчи коюп калдык. Кыргызда сакалды бала деп айтпайт эч убакта. Ак сакал киши деп айтат. Же сакалды бала дегенди уктуңар беле. Бардыгы теңирден тетир кетип баратат. Чыгышты карап сыйынсак, азыр батышты карап сыйына баштадык. Кыргызда айтат, төрт тарабын кыбыла дейт. Кыргыздын дилине чек жок. Кыргыздын дүйнө таанымына чек болгон эмес. Сен момундай кыласың деп эч ким чектеген эмес. Кыргыздын өзүнүн көз карашы, өзүнүн дүйнө таанымы, өзүнүн дили болгон. Ошонун баары азыр теңирден тетир болуп баратат. Кыргыз айтат, ишеним болбой иш болбойт дейт. Азыр диндин түрү көбөйдү. Биздин бабалар алган салттуу дин жоголду. Диндин түрү көбөйдү. Баары тең биздики туура дейт. Анын баары тең. Кимиси туура экенин билбейсиң, башыңа айланат. Биздин тетиги каныбыздан, жаныбыздан, дилибизден, зилибизден келаткан кыргызчылыгыбыз, кыргыз дүйнө таанымыбыз, кыргыз каада салтыбыз, кыргыз үрп адатыбыз бир да элде жок, бир да элде теңдешсиз. Анткени бир эле мисал, койду устакандаганды алсаң, ошол кыргыздын жазылбаган мыйзамы бар. Кирип келгенде эр жагы, эпчи жагы төр. Ошол жерге отургандан баштап, кыргыздын колго суу куйганы дагы улуу философия. Анткени кыргыз дайыма ишти оң жактан баштайт. Колго суу куйганда да оң жактан баштап куят. Биринчи эт тартылгыча оң жактан баштап куюп, солдон токтойт. Эт жеп бүткөндөн кийин солдон баштап келип оңдон бүтөт. Иш оңдон башталып, оңдон бүтөт деген сөз. Жазылбаган мыйзам боюнча устаканды улуулашып алат. Ал илимине, билимине карабайт, ак сакалды улугуна карайт. Ата жолуна карайт. Мындай устакан тарткан, биз суктанып аткан, биз тамшанып аткан, биз үлгү тутуп аткан, биз улуу тутуп аткан элдердин бирөөндө да жок. Бирөө да минтип устакан тарта албайт. Керек болсо төөнү бышырып алып тытмалап жеп атышат. Бул кул мүнөз. Бул тексиздик. Анткени кыргыз жет атасын билген эл. Санжыра менен 70 атасын сүргөн эл. Кимдин ким экенин санжырасынан айтылганда билип коет. Кимдин ким экенин ата тегин айтканда билет. Ушуну менен кыргыз санжыраны айтып, ата бабасын сөөгүн агартып келген. Атасын аңаза, даңкын даңаза кылып келген. Кыргыз санжыраны айтканда, ата бабасын байыркылыгын азыркыга алып келген. Кыргыз ошон үчүн тектүү эл болгон.
Ошон үчүн кептүү эл болгон. Ошон үчүн тарыхы терең, касиети кенен эл болгон. А биз азыр эмне кылып атабыз? Жет ата үйлөнбөй, ар кимдин сөзүн угуп үйлөнө баштады. Андан кан бузулуп атат. Андан оорулуу, майып балдар туулуп атат. Бизде мурунку изилдөө боюнча ар ийлердин 64%га чейинки каны бар деп изилдешкен окумуштуулар. Бул далилдеп чыгарышкан 63,10% деп. Азыр андан азайып баратат. Эмне үчүн? 3-4 ата өтүп, тегин сурабай, кебин сурабай, аңгеме дүкөн курабай эле бирин-бири жактырып үйлөнүп алып аткандан кан бузулуп атат. Биз каныбызга карабайлыбы? Биз байыркылыгыбызды азыркылыгыбызга алып келбейлиби? Биз байыркы десе байыркы доорго найза калкан кармап, кылыч кармап, ага кетип калалы деген кеп эмес. Биз байыркыбызды эстешибиз керек. Ошол менен уланып келаткан элбиз. Жакшы кылсаң да өзүңө, жаман кылсаң да өзүңө, өйдө карап түкүрсөң кайра түшөт көзүңө деген сөз бар. Биз бабалардын арбагы мындай болуптур, тигиндей болуптур деп аны чанып, ал эскичилик болчу деген менен биз жаңычылыктан эч нерсе таппайбыз. Биз байыркыбызды эстеген сайын, байыркыбызды айткан сайын биз ат арбагын күчтөнтөбүз. Ошондо өзүбүз да күчтөнөбүз. Биз байыркыбызды эстеген сайын биз түптүү эл экенибизди, күчтүү эл экенибизди, биз касиеттүү эл экенибизди эстеп, кийинки урпактарга ошону калтырабыз. Биз ошондо элибизди атпайбыз. Биз ошондо жерибизди сатпайбыз. Биз ошондо ата наркын сактайбыз. Биз улуу эл экенибизди, ар кайсы касиетибиздин баарын ошондон топтоп, ошондон сактап, ошондон улантып келген элбиз. Азыр аны кыла албай калдык. Биз улуттук идеологияда Манаска кайрылышыбыз керек. Манаста кыргыздын каада салты, кылымдар бою басып өткөн жолу, үрп адаты бүтүн сакталып турат. Азыр 80-дин 5-ине келип калган Сапарбек Асманбетов деген атабыз бар. Ал кишинин кыздары жана BBC-ни түптөп Гүлнара Асманбетова эжебиз. Ошол жерге Манасын жаздырабыз деп алып барыптыр. Алып барып 1 ай бою Манасын жаздырып, анан чоң-чоң университеттерден профессорлор, докторлор, кандидат науктар, тарыхтын, тилдин илимдери келип, анан ошо жолугушуу болгон экен. Ошол жолугушуудан аксакал айтат. Бир профессор чыгып анан айтты дейт. Кыргыздар, силер улуу эл экенсиңер. Силер бийик эл экенсиңер. Силер улуттук идеологияңарды, каада салтыңарды, тарыхыңарды өзүңөр томуктай башка батырып, кайра элге айтып жүрөт экенсиңер. Силер ошону менен улуу болуп сакталып келаткан эл экенсиңер. Силер улуттук идеологиябыз жок деп айтасыңар, бирок силер ооз менен айтат турбайсыңарбы? Кара сөз эмес, ыр менен айтат турбайсыңарбы? Деп айтты дейт. Анан мен ойлонуп калдым дейт. Бирок айтты дейт, силер батыштын скелетин апарып, өзүңөрдүн этиңерди чаптап алдыңар. Ал менен эч убакта өнүкпөйсүңөр, ал менен өспөйсүңөр деп. Мына ошол батышта туруп өзү моюндап айтып атат. Ошо Манасты уккандан кийин жыйынтыгын чыгарып айтып атат. Биз чындап эле ошондой болуп атабыз да. Биз өзүбүздүн өзөгүбүзгө кайрылган жокпуз. Азыр психологторго апарабыз деп жаш балдарды бир коркуп калса, же бирдеме болуп калса, же жабыр тартып калса апарышат психологторго. Ал психологтор тетиги батыштан келген, же дагы бир башка жактан келгендер. Алар биздин психологияны билбейт да. Ал биздин каада салтыбызды билбейт да. Үрп адатыбызды билбейт да. Биздин каныбызды билбейт да алар. Анан балага эмнени үйрөтөт? Такыр психологиясын тетир кылып салып атпайбы, бузуп атпайбы? Ан үчүн бизди психологторду өзүбүз даярдап чыгыш керек. Кыргыздын өзүнөн чыгыш керек. Кыргыздын ким экенин жакшы билген, каада салтын жакшы билген, үрп адатын жакшы билген, кыргыздын канын жакшы билген, жанын жакшы билген, дилин жакшы билгендер чыгыш керек. Ошондо ошол баланын ыгына жараша, жөндөмүнө жараша, ошол абалына жараша кирип, баланы ошол абалдан алып чыга алат. Мына биздин азыркы абалыбыз.
Biz байыркы тарыхыбызды, bir байыркы жолубузду, biz байыркы оюбузду билбеген үчүн туңгуюкта турабыз. Туңгуюкка кептелип калдык. Туура биздин атка минерлерибиз аракет кылып атат. Минтебиз, тигинтебиз деп атат. Бирок бизде эзелки кеп бар. Эзелки кеп азырда күчүндө. Арбак ыраазы болмойун түрүнүн иши жүрбөйт дейт. А биз бабаларыбызды ыраазы кыла алдыкпы? Же кыла алган жокпузбу? Биз бабаларыбызга бир кайрылдыкпы? Биз бабаларыбыздын жолу шундай болчу. Биздин эрлер өткөн, биздин шерлер өткөн, бизден асылдар өткөн, бизден акелер өткөн, бизден таткалар өткөн, бизден баатырлар өткөн, бизден олиялар өткөн, бизден данышмандар өткөн. Кыргызды кыргыз кылган, кылычтын мизинде, найзанын учунда. Көкөрдө болсун каныбыз, көөдөндө болсун жаныбыз. Сакталып калсын эртеңки намыс менен арыбыз деген. Найзанын учунда көзүн ирмебей, ажалга башын сунуп, аттын тердигиндей жер үчүн каны жанын аябаган биздин аталарыбыз өткөн, биздин энелерибиз өткөн, биздин эрлерибиз өткөн, биздин шерлерибиз өткөн. Кана биз ошол жолду эстедикпи? Биз ошол жолду уладыкпы? Биз ошол жолду курадыкпы? Биз эмне кылып атабыз? Аттын жердигиндей жер үчүн каны жанын аябаган аталардын могу жерге бөлөк элдин каны келип төгүлгөн эмес. Могу жерге араптын каны төгүлгөн эмес, орустун каны төгүлгөн эмес, Кытайдын каны төгүлгөн эмес. Ушул жер үчүн кыргыздын каны төгүлгөн. Кыргыздын эненин көз жашы аккан. Ушул жер үчүн биздин ата-бабалардын каны жаны төгүлгөн. А биз ошолорду үмүтүн актай алдыкпы? Үмүтүн актап атабызбы? Биз ошол жолду сатып кетип атпайбызбы? Биз ошол жолду кылчайбай эртеңки баласынын келечеги үчүн сатып кетип атпайбы? Биздин азыркы айтылып жүргөн тарыхта балким угускан дейт, балким ар кайсы атты айтып жүрүшөт. Бирок тарыхта бул Моде Шаню деген ат менен калган. Ошол атабыз көчмөндөрдү башкарып турганда шундай Кытайдын ханы кабар жиберет. Кабар айттырат. Шундай күлүк аты болгон. Күлүк атын сураткан. Суратканда кеңешчилеринен, алыптардан, эрлерден, шерлерден кеңеш сурайт. Не кылалы дейт. Не кылалы дегенде алар айтышат. Ат деген сенин бүтүн ааламга атың чыгарып турса, ат адамдын канаты болсо, сенин канатың болсо, мунсуз эмне кыласың? Кытайды барып чабалы дейт. Ал айтат, жок, бул бир байталдын тезеги. Эртең бир күлүкпе туйт. Бул үчүн элди кыргынга учуратпайлы. Бир байталдын тезеги үчүн элди кыргынга учуратпайлы. Жеткирип бергиле деп, үртүктөтүп жибербейт. Андан кийин бир топ убакыт өткөндөн кийин ушу аялдары бар экен 3-4. Ошонун ичинен сулуу жакшы көргөн айымын суратат. Кайра кеңешсе баары айтат, койнуңда жаткан аялыңды алдырмак белең. Бас согуша чабалы дейт. Жок дейт. Ушул бир айым үчүн бүтүн элди кырдырбайын дейт. Бул аякка барса деле хандын аялы болот. Муну деле коргулбайт. Берели. Шунун үчүн эл кырылып калбасын. Бербейт. Анан бир топ убакыт өткөндөн кийин ошо Кытай менен Кыргыздын чегиндеги какыраган жер. А жерге кийик деле оттобойт экен, мал деле оттобойт экен, суу деле чыкпайт экен, жөн эле жер экен. Бош эле жаткан. Ош жерди берсин деп суратат. Суратканда эмне кылалы деп кеңеш салат. Эрлерге, шерлерине, кеңешчилерине кеңеш салса айтат. Ого, а жерге эч ким барбаса, же суу чыкпаса, же эл жайлабаса, же мал оттобосо, же жан оттобосо, эмне кылмак керек? Берип салыш керек. Ошон үчүн элди кырдырмак белек деп алар айтат. Жок дейт. Мен ушуну күтүп аткам дейт. Мен ушу жерди качан сурайт деп күтүп аткам. Мен бул эч ким барбаса да менин бабамдан калган жер дейт. Менин атамдан калган жер. Бул жер үчүн мен ата-бабамдын каны төгүлгөн. Мен дагы ушуну бербеш үчүн
қан төккөнгө даярмын, аттангыла деп барып Кытайды чаап алган, басып алган. Мына биздин бабаларыбыз. Элдин, жердин касиетин бийик койгон. Элдин эртеңи биздин азыркы калтырып кеткен насаатыбызда. Биздин тилибиз, дилибиз, каада салтыбыз, үрп адатыбыз төрөлгөндөн өлгөнгө чейинки жашоо эрежебиз бул бабаларыбыздын баары айтып калтырып кеткен манаста турат. Биздин тарыхыбыз да манас, биздин азыркыбыз да манас, биздин келечегибиз да манас. Ошондо биздин бабалардын басып өткөн жолу, көз жашы, кан жаны бардыгы турат. Биз бабаларыбызга ишенип, эртеңки келечегибизди кенен калтырып кетебиз десек, анда биз өзүбүздүн өзөгүбүзгө кайрылышыбыз керек. Өзүбүздүн өзөгүбүздү сакташыбыз керек. Өзүбүздүн өсөрүбүздү ойлосок, өзүбүздү өзүбүз сыйлап, биримдикте, ынтымакта келечегибизди түптөшүбүз керек. Бар болуңуздар, улуу элдин урпактары.